Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасы аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Алгач бүгүнкү күндүн негизги темаларынан кыскача. Кошто небересин сатууга аракет кылган чоң эне кармалды. Адам сатуу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, териштирүү башталды. Ата энесин кароосуз калтыргандар жоопкерчиликке тартылат. Жыйынтык күтүргөндөй натыйжа береби? Баткенде 100 жакын кожолук жер көчкү коркунучунда жашап жатат. Кооптуу жайга көчүрүү эмне үчүн кечиндүүдө? Авто тыгынды жоюуга аракет. Кара Суу шаарында жер астынан өтүү курулат. Кошто ишенбилик өнөктүгү солгон жүрүүдө. 3 айлыкты аткарбагандарга чара көрүлө баштайт. Кошто небересин сатууга аракет кылган чоң эне кармалды. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, милиция кызматкерлерине аял ымыркайды сатууну каалап жүргөнү тууралуу билдирүү келип түшкөн. Ыкчам тергөө иштеринин алкагында 59 жаштагы аял кармалды. Ал бир айлык небересин бейтааныш адамдарга 20,000 сомго сатуу аракети үстүндө колго түшүрүлдү. Ага карата адам сатуу беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Учурда аял эмне себептен мындай кадамга баргандыгы такталууда. Пара менен кармалган Ош шаардык сотунун судьясы негизсиз акталды. Муну 10,000 сом талап кылды деп Шекербек Кадыркуловтун үстүнөн арызданган Номанжан Исмаилов билдирип чыкты. Айтымында Бишкектин Октябрь райондук соту Шекербек Кадыркуловко тааныш билишти кылып актап койгон. Кийин жогорку сотто дагы каралып, анда дагы Шекербек Кадыркуловту актоо өкүмү күчүндө калтырылган. Азыр судьяны пара менен кармаган коррупцияга каршы кызматынын кызматкерлери менен Номанжан Исмаиловдун үстүнөн кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Мындан улам Исмаилов маселе адилеттүү чечилсе деп өлкө жетекчилерине жана укук коргоо органдарына кайрылуу жолдоду. Мен акыркы карын урматтуу Сооронбай Шарыкович, урматтуу депутаттар, журналисттер, менин карынымды ушу эмнеси акыркы талабым ушу мыйзам чегинде ушу туура козголдубу, козголбодубу, мен жоопкерчилик ошол нерсе жокко чыгыш керек. Себеби натура козголгон. Бул бирөөнүн күчү менен, бирөөнүн звоногу менен бизди жоопкерликке тартып атат азыр. Ушуларга карап мындай жардам беришиңер деп ушу баардыгыңардан сурайм. Бул иш боюнча Ош облустук сотунун басма сөз катчысы журналисттерге маалымат берди. Айтымында судьянын үстүнөн коюлган айып боюнча Бишкектин Октябрь райондук соту пара алуу боюнча далилдер жасалмаланганын ачыктаган. Анын негизинде аскер прокуратурасы коррупцияга каршы кызматынын кызматкерлерин жана Номанжан Исмаиловко карата кылмыш ишин козгогон. Аларга далилдерди жасалмалоо жана кызматта абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери боюнча тергөө амалдары жүрүүдө. Номанжан Исмаилов буга чейин алдамчылык беренеси боюнча соттолгондугу дагы аныкталганын Ош облустук сотунан кошумчалашты. Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту тарабынан айыпталуучуга актоо өкүм чыккан. Себеби иштин ичинде материалдарга караганда коррупцияга каршы кызматтын кызматкерлери жана бул Исмаилов тарабынан бул иш атайын уюштурулуп кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу менен далилдерди жасалмалоо жолу менен уюштурулганы аныкталган. Бул иш апелляциялык тартипте жана көзөмөлдүү иретинде Кыргыз Республикасынын жогорку сотунда да каралып, Октябрь райондук сотунун актоо өкүмү күчүндө калган. Ата энесин кароосуз калтыргандар жоопкерчиликке тартылат. Мындай мыйзам долбоорду эл өкүлү Тазабек Икрамов демилгелеп, соңку кездерде ата энесин карылар үйүнө же көчөгө таштап кеткендердин саны өсүп жаткандыгын жүйөгө келтирди. Эгер сунушталып жаткан долбоор колдо тапса, ата энесин кароосуз таштагандар эркинен ажыратылат же 200,000 сомго чейин айып пул төлөшү ыктымал. Мама милая мама, как тебя я люблю. Эне жөнүндө муң каныбырдаган бул апанын өмүрү учурда Бишкек шаарындагы карылар үйүндө өтүп жатат. Күнүнө берилген 3 маалысы ыктамак, кызматкерлер менен дарыгерлердин ийкемдүү тейлөөсү мындагы ата энелердин балдарына болгон сагыныч сезимдеринин ордун толтура албайт. Өзүн көрсөткүсү келбеген бул карыя үй бүлө менен жашоого эч нерсе жетпейт деп өксүйт. Эми биринчиден ден соолук жана начараак болчу, бала кезде учетте турчумун,
армияга да барган жок, окууму да начар, окубай калдым. Билимим жок анын. Шаарда көрүнгөн жерде иштеп жүрө бересиң, жана эмеде бапанын шаарга чыдай малга кетип калган. Бишкек шаардык карылар үйүндө 208 адам болсо, анын 90%дан ашыгын мусулмандар түзөт. Буга чейин башка улуттарда гана кездешүү терс көрүнүш кыргыздардын арасында жайылып баратканы жетекчини да өкүндүрөт. Андыктан парламентте сунушталып жаткан мыйзам долбоорунан үмүтү чоң, бирок атенесин багууга милдеттендирилген баласынын жашоо шартына да маани берүү абзел. Атасын таштап, энесин таштагандарга ушунчалык нааразы болом. Кандайдыр болбосун, кыйынчылык болсо дагы, бул биздин өзүбүздүн оюбузга, менталитетибизге жатпаган иш болгон соң бакканга аракет кылыш керек. Бирок эми азыркы заманда ар кандай окуялар болуп атат, турмуш ар кандай болуп атат. Ошого дифференциация кылса деп ойлойм. Ата-энесин таштагандардын жоопкерчилигин күчөтүү максатында эл өкүлү Тасабек Икрамов мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Ага ылайык жогорудагыдай аракетке барган жарандар белгиленген укуктук нормалардын негизинде жазага тартылат. Коңшу өлкөлөрдө кабыл алынып, өз натыйжасын берип жаткан мыйзам учурда Кыргызстан үчүн да зарыл экендигин демилгеч айтат. Эгерде ушундай биздин коомдо ушундай адамдарды ата-энесин жакшы көрүүгө, же болбосо буларды бир ата-энесин кордогон адамдарга бир закондо бар экенин көрсөтпөсө, бул көрүнүш мындан ары дагы өсүшү мүмкүн. Эң негизгиси балдарын өзүнүн жоопкерчилигин билиш керек да. Эгер сунушталып жаткан долбоор колдоо тапса, мындай жарандар 2,5 жылга чейин эркинен ажыратылышы же 180 миңден 200 миңге чейин айыппул төлөшү ыктымал. Бирок депутаттын сунушу мыйзам кабыл алынган күндө деле атене тарабынан баласына карата доо арыз жазылмайынча кылмыш иши козголбойт. Бул абдан туура кадам деп санайбыз. Анткени кыргыз элинде негизи кыргызыбыздын тарыхында атенесин тыштап кеткен деген бизде болгон эмес. Ошондой эле бул балдардын ата энесинин алдындагы жоопкерчилигин күчөтүү болуп жатканы абдан туура деп санайбыз да. Парламентте сунушталып жаткан долбоор коомчулукта да кызуу талкууга алынууда. Анткени айрым талдоочулар мыйзам кабыл алынса, үй бүлөдөгү пикир келишпестиктерди күчөтүп, ата энеге балдары тарабынан зомбулук күчөлөт деп кабатыр. Ошондой болсо да эки тараптагы чечилбей келаткан ажырымды мыйзам менен аныктап коюу учурдун талабы. Ар бир бала өзүнүн акыл эси менен туюп, ата энесин таштабаса деген ойдомун, но бирок баягы ошондой болуп кала турган болсо, мамлекет ушинтип кандай бир коргоого алганы, балким бүгүнкү күндүн талабыбы деген болуп атканы бар да. Укук коргоочулар мыйзамды ишке ашыруу бир топ кыйынчылыктарды жарадарын белгилешет. Эске салсак, азыр социалдык өнүктүрүү министрлигинин карамагында 17 стационардык мекеме болсо, анын 6-сы карылар үйү, анда 800 жакын кары картаңдар күн кечирип келишет. Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек. Баткен облусунда 100 жакын кожолук жер көчкү коркунучунда жашайт. Анын 41 Сүлүктүр шаарында жайгашып, 2 жылдан бери коопсуз аймакка көчүрүлбөй келет. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери алдыдагы жаан чачынга байланыштуу тез арада конуш которгула деген эскертүүлөрдү бере башташты. Ошентсе дагы эч бири көчүп кетүү аракетин көрүшө элек. Ар бир күнү коркунучта өткөн жашоочулардын абалын кабарчыбыз көрүп келди. 2016 жылдын май айындагы жер көчкүдөн бери Кундузай Жаныбекованын жашоосу коркунучта өтүп келет. Сүлүктүр шаарынын Макаевка көчөсүндө жайгашкан үйдө 12 үй бүлө мүчөсү жашайт. Үйү жашоого кооптуу деп табылып, башка жака көчүү тууралуу эскертме берилгени менен дароо эле чыгып кете албайт. Анткени там салууга жер тилкеси каралай элек. Түндөлөр коркобуз, уктабайбыз. Ушундай 12 баш үй бүлөбүз. Арыз жазганмын, жер деле берген жок, эч нерсе берген жок. Бергенде чыгат элем кичине. Өзүмчө деле жер караштырсам жок. Кундузай Жаныбекованын үйүнө жакын жайгашкан 12 турак жайда көчкү коркунучунда деп табылган. Андан бери 2 жылдан ашуун убакыт өтүп, 3 үй бүлөгө гана коопсуз аймактан жер тилкеси берилиптир. Бирок аларда али күнгө чейин көчүп кете элек. Үй салып бүтүшпөгөндүгүнө байланыштуу кооптуу болсо да, эски турак жайында күн өткөрүшүүдө. Ушу жамгыр жааганда биздин жер кайра көчкү башталганда көчкүлө деп келишет. Анан биз барып кайра мэрияга арыз менен кайрылганыбызда бизге эч кандай толук жок да. Эки жараны 200 миң сомдон алып фундаменттерин куюп дубалдарын көтөрүп быйылкы жылы көчүп чыгуу алдында турат. Калгандары анын ичинен экөөсүнүн үйүн документтери туура эмес болгондугуна байланыштуу ала албай атат. Калгандары алып шаардын аймагында жер жок болгондугуна байланыштуу бүгүнкү күндө жер бөлүнүп берилбей ушул жерде жашап калууда.
2016 күзүндө жер алдым. Участогун, жер участогун. Ошо күзүндө бетонду куюп, мына буйурса быйыл баштап койдук. Күн жылыса эле үйдү бүтүрүп чыгууга аракеттенип атабыз, буйурса. Сүлүктүр шаарындагы кооптуу деп табылган 41 үй бүлөнүн айрымына жакын арада жер тилкеси бериле турган болуп жатат. Баарын коопсуз жайга көчүрүп кетүүгө жергиликтүү бийлик айласын таппай турган чагы. Буга жалпы эле облустагы жер тилке маселесинин курч бойдон калуусу себеп болууда. Азыркы күндө бир 15ден ашыраак жер табылат. Жети бир 10 күн 15 күн арасында. Ошол 41 адамдын бир 15'ге жер беребиз. Анан буга чейин дагы жер маселеси боюнча мына Бүргөндү массивинен биз 500 адамдын ошо кезек боюнча ушу жер көчкүлөр бойго байланышуу адамдарга 41 адамдын списигини биринчи этапка бергенбиз. Бирок Бүргөндү массивинен дагы жер азыркы күнгө чейин чечилбей атат. Баткен облусунун аймагында сел, жер көчкү жана таш кулоо коркунучу бар аймактарда 1300ден ашуун турак үй жайгашкан болсо, ушул кезге чейин 1167'си коопсуз жерге көчүрүлгөн. Калган үй бүлөлөр жер тилкесинин жоктугунан дале күтүүсүз кырсыктын кучагында күн өткөрүшүүдө. Эгерде Бүргөндү массивиндеги 3,5 000 гектар жер пайдаланууга берилсе, биринчи кезекте кооптуу аймактагылар көчүрүлмөкчү. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Лейлек району. Жалал-Абад шаарында Жогазын революциясынын 13 жылдыгы менен элдик курултайды кошо өткөрүү чыр менен коштолду. Эки тарап иш чараларын чоң өткөрүүнү бир апта мурда макулдашышкан, бирок акыркы мүнөттөрдө бийлик өкүлдөрү оюн өзгөртүп, эки жыйын өз өзүнчө өттү. Мэрия менен курултай уюштуруучуларынын пикир келишпестиги жана элдик деп аталган чакан жыйындагы негизги чакырыктар тууралуу кабарчыбыз айтып берет. Жогазын революциясы менен элдик курултай чоң уюштурулуп, баары эркиндик аянтка топтолушкан. Жыйын башталат деп турган убакта Жалал Абад мэриясы менен курултай уюштуруучуларынын ортосунда пикир келишпестиги орун алып, төңкөрүшчүлөр Барпы театрына баруудан баш тартышкан. Бир элдик бийликти орнотолу элдик курултай аркылуу алдыга жылалы, адилеттик болсун деген тилектин эмнеси жаман? Эки президентти, мурдагы президент менен азыркы президентти эптеп экөөнү бири-бири менен уруштуруп, анан бизди дагы ошо эки президентке бөлүп. Элдик курултай менен Жогазын революциясын эскерүү иш чарасы Жалал Абад шаарынын эркиндик аянтында миң кечи кул адамдын катышуусунда өтмөк. Бирок өкмөттүн облустагы өкүлү Кыямбек Сатыбалыевдин сунушу менен Барпы театрына жылдырылган. Ал жерде эки революциядан эл эмнени күткөн жана алардан кайсылар орунда эле электиги тууралуу сөз жүрүп, 7 пункттан турган резолюция кабыл алынмак. Жанагы Жогазын революциясынын урматына элдик жыйын өткөрөбүз деп маалымат бергенбиз. Шаардын мэри менен дагы, облус администрация менен дагы мыйзамдын чегинде маалымат берилген. Элибизге жакшы маанай тартуу максатында ушул иш чараны неме кылдык эле, баштадык эле. Мына өзүңөр күбө болдуңар. Ошентип Жогазын төңкөрүшүн эскергендер өзүнчө чогулушса, элдик курултайга 100 адам Барпы театрына топтолгон. Ал жерден өз ойлорун ортого салып, президенттин коррупцияга каршы күрөшүн колдоого алуу менен элдик курултайды мыйзамдаштыруу зарылдыгын белгилешти. Конституцияда жазылып турат. Курултай деген барбы? Биздин сунушубуз мындай болду. Республикалык деңгээлде Бишкекте форум өткөрүүнү пландап жатканбыз. Пландап жатабыз. Ал жерде 3 эң негизги маселе бар. Бул коррупцияга карата күрөш, сөз эркиндигине болгон чагылууну токтотуу жана саясий куугунтукту дагы мындай ошого бөгөт коюу. Курултай бул көбүнесе саясий эмес, бул көбүрөөк руханий институт. Элди уят сыйытка чакырган, ар намыска чакырган, ичинен тазалаган, бир багытка салган, элдин күч кубатын, акыл эсин, билимин бириктирип бир багытка салган руханий институт. Элдик курултайды мыйзамдаштыруу аракети бир нече жылдан бери жүрүп келет. Демилгечилер ал ишке ашканга чейин кайтпай тургандыктарын баса белгилешет. Алгачкы ирет Жалал Абад шаарында өткөн курултай башка аймактарда да улантылып, апрель айында республикалык деңгээлде өтөөрү пландалууда. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Жалал Абад шаары. Карасуу шаарында жер астынан өтмөк курулат, ал автотыгын көп катталган Тураталы базарынын маңдайына түшмөкчү. Өтмөккө 4 тарабынан кирип чыгууга болот. Курулуш бүткөрүлсө, жүй адамдар өтүүчү жер катары эле эмес, соода жайы да болуп пайдаланылат. Жергиликтүү бийликтин бул аракети унатыгынын толук жоя алабы? Айдай Бедирбек кызы кызыгып көрдү.
Учурда Карасуу районундагы Туратали базарынын жанында жер астынан жол ачуу үчүн курулуш иштери жүрүп жатат. Бул үчүн базар айланасына унаа каттамы токтотулуп, айлампа жол аркылуу катташууда. Узундугу 27 метрге жакын жерде азыр казуу иштери башталды. Курулуш 4 айга созулуп, август айына барып ишке кирүүсү күтүлүп жатат. Бүткөрүлсө туурасы 17, тереңдиги 8 метр болуп, 4 тарабынан кирип чыгуу жолу каралган. Полный ушул жолго тиешелүү керектүү нерселердин баарын жасап бүтөрөбүз. Ушул эрежелер боюнча биз ГАИ менен келишип, жолдун баарын тостук, андан сырткары да өзүбүз дагы тосуп, ограждение жасайбыз. Адам ал жерге чоочун адамдар кирбестиги үчүн. Жер астынан жол куруу демилгесин Сарай айылдык кеңешинин депутаттары менен жергиликтүү бийлик көтөргөн. Ал үчүн айыл өкмөттүн бюджетинен 28 миллион сом бөлүнгөн. Антпесе базар айланасында унаалар менен жөө жүргүнчүлөр ортосунда келишпестиктер жаралып, кырсыктар менен да коштолуп келген. Автотыгынды азайтуу боюнча анан жөө жүргүнчүлөрдүн жана коопсуздугун камсыздоо боюнча базарда көрүп атасыздар да, жүгүрүп өтө коюшат, башка кылат, көрүнгөн жерден өтө коюп, жол пробкалар, тыгындар пайда болуп атат. Экинчиден машинанын уруп кеткен фактылар болуп атат. Ошого ошол нерсени неме кылганбыз. Мурда бул жерде унаалардын көптүгүнөн улам жөө жүргүнчүлөрдүн өтүүсү үчүн бир топ тоскоолдуктар жаралып келген. Эми жергиликтүү бийлик жер астынан өтүүчү жол курууну баштады. Курулуш 4 айда бүткөрүлүп, пайдаланууга берилсе, жөө адамдар жана айдоочулар үчүн да ыңгайлуу шарттар түзүлмөкчү. Ал эми жер астынан өтүүчү жол курулушуна айрым жеке ишкерлер нааразы. Анткени курулуш башталып жатканда алардын соодасы эске алынган эмес. Жол убактылуу жабылганына байланыштуу соода солгундап, насыяларыбызды төлөй албай калабыз деп даттанышат. Негизи ушу подземный ходунан өзгөрүү жолу. Эл кыйналып атат. Азыр бар жолу кредити бар, иштери бар. Ондон көрө өздөрү айтканда анан тротуарын оңдогон жакшы болот. Мен пайдаланып эми анча-мынча недобус болгонго, мындай бир неме болгонго элибиз туру үчүн туруш керек. Себеби бул келечекке керек нерсе. Эки ай ушундай чыдап туруп бериш керек да. Карасуу базары өлкөдөгү ири базарлардын катарын толуктап, өлкөнүн түштүгүнөн сырткары коңшу Өзбекистан, Тажикстандан да соода кылганы миңдеген адамдар келип, жүздөгөн унаалар кирип чыгат. Айда Беделбек кызы, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Ош шаарында көрктөндүрүү жана санитардык тазалоо боюнча жарыяланган 3 айлык аткарылбай жатат. Биринчи ай жыйынтыкталайын деп турса дагы айрым аймактык кеңештерде ишембилик такыр жүргөн эмес. Жарлыкты аткарбагандарды тийиштүү кызмат көзөмөлгө алып эскертүүлөрдү бере башташты. Эгер тазалоо иштери жүрбөсө акчалай жазана салынып, иш сотко өткөрүлөт. Толугураак алдыдагы материалда. Айрыкча Оштун Амир Темур аймактык кеңешинде 3 айлык ишембилик солгун жүрүүдө деп маалымдайт Экотех инспекциясынан. Маселен, аймактык кеңештеги бул мончонун саркынды суусу туура эле арык агат. Бул кырдаалды 3 айлыктын алкагында жоюу боюнча буга чейин ээсине эскертүү берилиптир. Бирок ал айтылган боюнча калып, эч кандай жумуш аткарылган эмес. Былтыр кызында бул жерди тостуруп, бул жерди баягы кайра калыбына келтирип штраф төлөгөн. Аз быйыл дагы кайра ушул ачылып, бул жерде баягы жителдерден дагы жалп да көбөйүп атат да. Ошондуктан бүгүн дагы келдик, бүгүн буларды дагы азыр активдүү этип байнаны жабышка туура келди да. Перестановка берип ишкердүүлүгүн токтотушка туура келди. Келсек бүгүн мынаны жок болуп атат. Анан эки көчөнүн этеги мынтип таштандыга толуп кетиптир. Кварталдык комитеттен акыр чикирлерди ким кайсыл убакта таштап кетип жатканын билбей жатабыз дешет. Себеби аймактык кеңештеги чогулган таштандыларды тазалык ишканасы жума сайын алып кетип турат экен. Колубуздан келгенче аракет кылабыз. Колубуздан келишинче тазалоо иштерин жүргүзүдөбүз. Мына көчөлөрүбүз таптаза. Бирок ушул кароосуз жерлерге таштанып төгүп атышат да. Машинада түндө салып келип атышат менимче. Экотех кызматы чогулган бул акыр чикирлерди тез арада тазалап коюу боюнча жазма түрдө эскертүү берди. Аткарылышын ушул жуманын аягында текшерип кетишет. Ал эми мен турган жер Ош базары менен Сулайман Тоо аймактык кеңештин кесилишкен жери. Мында сиздер көрүп тургандай ар кандай акыр чикирлер менен толгон. Демек жарыяланган 3 айлык ишембиликтин алкагында эч кандай тазалоо иштери көрүлөт дейт. Таштандылар жолго эле эмес, Акбура дарыясына чейин ыргытылган. Бул абалды жөнгө салуу кыйынга турууда дешет базар дирекциясы менен аймактык кеңештен. Анткени жер жеке менчикте болуп, караган эч ким жок. Бирок акыр чикирди базардагылар менен аймактын тургундары ташташат. Ошондуктан эки жактын адистери биргеликте аз-аздан болсо да таштандыларды тазалап жатабыз деп айтышат. Быйылкы жылдагы тазаладык, эми дагы мындай мусорларды жылда 3-4 КАМАЗдан алып турабыз. Быйыл дагы эми өткөндө деле алганбыз, эми дагы колдон келишинче бул жерди дагы тазалап турабыз.
Бул сыяктуу тазаланбаган, көрктөндүрүлбөгөн бардык жерлерде текшерүү жүрүүдө. Адистер мындайларга алгач жазма буйрук беришет. Эгерде аткарылбаган болсо, укук коргоо органдарына арыз жиберилет. Аны менен кошо 5000 сомдон 20000 сомго чейинки акчалай жазана карылган. Анан ар бир ошол ишемикте биз рейдте чыгып атканда, маселен баягы өрттөгөн көп фактылар аныкталды. Мына 3 айлык эң башталгандан баштап 18 факт аныкталды. Общий биздин административдик жоопкерчилик жөнүндө кодекс негизинде салганда 49300 сом штраф салыныптыр бүгүнкү күнгө чейин. Ушундай эле рейдтер 3 айлык ишембилик жыйынтыкталганга чейин уланат. Белгилей кетсек, Ош шаарында 1 марттан 31 майга чейин тазалоо, жашылдандыруу жана көрктөндүрүү боюнча 3 айлык жарыяланган. Ал жардык менен кошо өкмөттүн таза жашоо акциясын аткарууга мекеме ишканалар боюнча кызматкерлер, аймактык кеңештер боюнча жашоочулар жоопту. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузуриков, Ынтымак. Программабызды жыйынтыктайбыз. Алдыда ара менен таанышаласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.